Менин чоң атам Бошкой уулу Жолдош 1912-жылы Талас облусуна караштуу Козу Чак айылында туулган. 1941-жылы 19 жашында Улуу Ата Мекендик согушка катышкан. Улуу Ата Мекендик согушта 1945-жылга чейин кызмат өтөп, кызмат учурунда октон үч жолу жаракат алган. Октон алган жаракатынан аскер госпиталынан айыккан соң кайрадан фронтко жөнөтүлүп, кызматын өтөгөн. 1945-жылы согуш аяктагандан кийин өз мекенине аман эсен кайтып келген. Биз чоң атабыз Бошкой уулу Жолдоштун кылган, мекенди коргоодо кылган кызмат үчүн сыймыктанабыз, ыраазыбыз. Ар дайым чоң атабызды туу тутуп жүрөбүз жана ошондой эле Улуу Ата согуштун ардагерлерин, оор кызматтын ардагерлерин 9-май Жеңиш күнү менен куттуктайбыз.